Assalamu alaikum dostlar. Bugün biz sizler menен Türkiye stipendiyalык программасы Türkiye бурсалары тууралуу өтөбүз. Биздин каналга катталып түрк жана кыргыз, орус, англис тилиндеги видеолор буюрса жарык көрөт. Андыктан колдоо катары лайк баса кетиңиздер. Кийинки чыгарылыштарды дагы сиздер менен көрсөңүздөр болот. Анда эмесе баштадык. Түркия бурсалары программасын уга берип уже балким сиздер жаттап да калдыңыздар. Мына ошондуктан анын үстүндө көп дагы турбай, үстүттөн айта кетем жана эмнелер маанилүү экендигин мен сиздерге айтып берем. Эң негизгиси бул программага кайсы компания, кайсы адам менен тапшырбаңыз. Же балким мен башка компания же бирөө болсун, эч ким гарантия бере албайт 100%га 100 өткөрүп берем деп. Даже 70% дагы гарантия бере албайт. Себеби эмнеге? Бул Түркия бурсалык программасы, бул Түркия мамлекетинин өзүнө таандык болгондуктан алар өздөрү гана текшерет. Мындайча айтканда бул жерде коррупция, эч кандай коррупция жок. Сиздер Түркия бурсалары программасына тапшырганда 2 бөлүктөн турат. Эң негизгиси бул биринчи бөлүгү болчу. Анткени ал биринчи бөлүктө кандай? Сиздер онлайн тапшырасыздар. Бул жерде эң маанилүүсү анкетаны туура толтуруу. Жана ал анкетанын ичинде эмнелер камтыйт десеңиздер, деги айтайын. Сиздин сертификаттарыңыздар, жетишкен ийгиликтериңиздер, жана ошондой эле сизди ким эмне үчүн сунуштайт бул программага окушуңуздар үчүн деген суроолор болот. Жана ошондой эле ал жерде сиз канча акча коротосуз айына, ата-энеңиздин үй бүлөңүздүн финансылык мындайча айтканда финансылык эмеңиз кандай, абалыңыз кандай, начарбы, жакшы, ошолордун баардыгына каралып чыгып, анан сиздер экинчи турга өтүүңүздөр ыктымалдуулугу бар. Анан экинчи тур башталганда, мурда экинчи тур жеңил болчу, анткени биринчи турдан өткөндөр, экинчи турдан мындайча айтканда экинчи тур жок деле, даже экинчи турга сүйлөшүүгө барасың, по-любому өтөсүң болчу да. Бирок андай эмес, азыркы жыл сайын программага өзгөртүүлөр киргизип жатат. Мунун экинчиси бул мен бул жолу Түркия бурсалары программасына биринчи турдан өтүп, бирок экинчи турдан өтпөй калган тагдырга таянган студентмин десем болот. Анткени ар бирисинде жакшылык бар. Албетте анын жакшылыктарын мен азыркы учурда көрүп атам. Бирок мен Түркия бурсаларынын биринчи турунан өткөндөн кийин экинчи турдагы жасаган катачылыктарымды дагы сиздерге айта кетем. Бул экинчи турдагы азыркы учурда мурда мисалы Кыргызстандан IT багытында 10 окуучуга квота берет. Мисалы, эгер Түркия бурсаларына Кыргызстандан 10 окуучу тапшырса, Түркия бурсалары айтат, бизге 10 окуучу квота бар, 10 гана окуучусун аласыңар, эң жакшыларын дейт. Азыркы абалдагы 2023-2024 жылдагы схема андай эмес. Азыр дүйнө боюнча, мисалы, дүйнө жүзүнөн 10 гана айтишник студентке квота беребиз деп айтышса, Түркия бурсалары программасы дүйнөдө эң күчтүү 100 гана студентти IT тармагына алат. Мына ошонун натыйжасында бул жерде кандай десек, силердин конкурентиңер көп болот. Мисалы, IT-ге тапшырсаңыздар, азыр IT дүйнөлүк багытта аябай күчтүү кетип аткан факультет же таанымал болгон үчүн, эгер сиздер IT-ге тапшырсаңыздар, IT-де сиздердин конкуренттериңиз күчтүү, ошондуктан мага окшоп шансыңыздар азыраак болуп, балким өтпөй калууңуздар бар. Бул биринчиси. Экинчи схема бул IQ деп коет. Бул IQ деген не деген билесиздер? Бул акылды сынай турган сынак, тест. Бул эски мурда кирип жүргөндөр айтчу, тексттер аз болчу же ал өтө деле маанилүү эмес болчу дейт да. Бирок биз киргенде жана бул жылкы келе турган Түркия бурсалык программасы бул IQ-ңүздөргө аябай маани беришет. Бул эмне десеңиздер, мисалы сиздердин ал жерге киргенде математикадан тест берет, ал жерде 50 суроо болот, ошол суроолордон канчалык жакшы жооп бере алсаңыздар, ошого жараша экинчи турдан жеңүү ыктымалдуулугуңуздар жогору болот. Эгер сиздер андан жакшы өтө албасаңыздар, анда суроолорду жакшы жооп бере албасаңыздар, математикалык IQ суроолорду, анда сиздердин шансыңыздар аз жана өтпөй каласыздар. Анткени биз 2023 жылы бул тестке киргенде, биз 20 окуучубуз кирген болсок, 20нын бир 5-өсү гана өтүптүр, биз кирген группой. Анткени алар күн бөлүп өтөчү да. Анан биз кирген күнү 20 гана окуучу өтүптүр, калгандары өтпөй калыптыр. Биринчиден мага окшоп жогорку факультетти тандап алган, IQ, мындайча айтканда айтишник, доктор деген, ушундай медицина деген багыттар тандалган үчүн алардын шансы более аз болгон. Биринчиден бул математикалык суроолорду жакшы белгилей алган эмеспиз. Экинчиден болсо бул биздин факультетибиздин жогору болгондугуна байланыштуу бизге албетте жогору балл керек. Мисалы, сиздер Турцияда окуйм десеңиздер, эң аз сиздердин мындайча айтканда тестке киресиздер, тестте
эң аз дегенде 97 балл болушуңуздар керек. Же болбосо сиздердин балл ортоломоңуздар, мындайча айтканда эсептөөңүздөр 5тин үстүндө 4.9-4.7 болуш керек. Мындайча айтканда сиздердин бардык баллыңыздарды кошкондо 5 деп бааласак, бизде мектепте да бар эмеспи? 3, 4, 5 деген сыяктуу баллар. Мисалы, көбүрөөк 3-үң бар болсо, даже 2-нин өртөлөмөсүндө болуп калат. А эгер 4-үң көбүрөөк болсо, даже 3,5 болуп калат. Мисалы, эгер жалаң гана 5 болсо, бул 5 болот. А эгер 5тин ичинде 2, 4 же 3, 4 болсо, анда 4,5 ушул сыяктуу силердин ортоломуңар болот. Мына ушул ортоломуңар мурда көп каралбаса, а бул жолу каралып калыптыр. Мындайча айтканда, демек сиздердин мурдагы 11 жыл окуган эмгегиңиздер же колледжде окуган, университетте окуган эмгегиңиздер эми бааланып каралып баштаптыр. Достор, мына ошондуктан Түркия бурсалык программасына тапшырганда, балким схемалар эски видеолорго караганда жаңы видеолорго дагы маани бериңиздер. Анткени эски схема жыл сайын схемалар жаңыланып атат. Бул жаңыланып атат дегенде жаңы бир башка нерселер киргизилип атат, жаңы бир башка өзгөчөлүктөр кошулуп атат. Мына ошондуктан сиздердин ал тапшырып жатканыңыздарда жаңы нерселерди үйрөнүп, балким 23-жылдагы нерселерди көрүп, 23-жылда видеолорду көрүп, 24-жылы тапшырыңыздар. Түркия бурсалык программасына тапшырууда анкета толтуруу бул маанилүү дедик. Бул анкетаны толтуруп берген азыр көптөгөн адамдар, көптөгөн компаниялар бар. Ар кимдин услугасы ар кандай, жана ар ким ар нерсени жасап берет. Бирок эч бирisi сиздерге 100%, даже 70% гарантия бере албайт. Мен сени өткөрүп берем деп. Болгон алар туура так нерсени сиздерден кантип тапшырууну, же болбосо сиздерге канткенде бул схеманын туура тапшыруунун, паспортту кантип туура жүктөөнүн, кантип документтерди сканер кылып анан жүктөсөңөр жакшы болот, кандай форматтагы сүрөтүңөрдү жүктөшүңөр керек, жана кайсыл маалыматтарды жүктөөгө болбойт деген суроолорго балким сиздерге маалымат, информация катары берип, болгон сиздердин даяр документтериңиздерди алып, алар схемага гана ошол ичине гана жүктөй алат. Натыйжасында сиздер балким туура тапшырсаңыздар, албетте экинчи турга өтөсүздөр. Бул өтө жакшы. Мен эч бир компанияны же адамдарды жаман дебейм, бирок өзүңүздөр ошол өзүңүздөр үйрөнүп, анан ал нерсени толтурсаңыздар, балким больше шансыңыздар болот. Мындайча айтканда, шансыңыздар ага жогору болот. Анткени көпчүлүгү, мисалы, ал жерде мотивационный письма деп коет. Эмнеге окууга тапшырган атасың, эмнеге Түркияны тандадың, эмнеге Түркия сен үчүн маанилүү деген сыяктуу бир өзүңөрдүн факультетиңерди аларга ишендире алышыңар керек. Потому что мен Түркияга келгенде окусам, моларды жасай алам деп, мындайча айтканда, аларга ишендире алышыңыздар керек да. Ошол убакта көпчүлүк адамдар бул мотивационный письманы туура эмес жазышат, же болбосо башка бирөөгө жаздырат. Бул өтө чоң катачылык. Анткени мотивационный письмону сиздер өзүңүздөр кыргыз тилинде жазыңыздар, эч ким сиздер түрк тилинде жаз, түрк тилин билбесең өтпөй каласың деген эч кандай нерсе жок. Анткени ал жерде кыргыз тилинде дагы бар, орус тилинде, англис тилинде, каалаган тилиңиздерде жазып тапшыра аласыздар. Жана ошондой эле мен айтат элем, мотивационный письмону албетте сиздер өзүңүздөрдүн максатыңыздарга, факультетиңиздерге, ийгиликтериңизге ишене алсаңыздар, өзүңүздөр жазып болгону кошо турган нерсе, урматтуу Түркия бурсалык программасынын агайлары, эжейлери деген сыяктуу сөздөрдү кошуп туруп, менин бул факультетке Түркияга тапшыруум себеби деген сыяктуу кылып, анан өзүңүздөрдүн максаттарыңыздарды, ойлоруңуздарды ишендире ала турган даражада жазсаңыздар, ал дагы сиздердин бул программада өтүүңүздөргө чоң салымын кошот. Бул дагы өтө бир сонун нерсе. Бул сиздердин сертификаттарыңыздар, ийгиликке жеткен кагаздарыңыздар. Албетте биз көп ийгиликти жарата алдык же бир нерсени жасай алдык, бирок ошондой болсо дагы аларды тастыктаган бир документ, кагаздар биз үчүн өтө маанилүү. Мисалы, бир окуучу 11 жыл мектепте окуган болсо, 11 грамотасы бар болсо, сиздин 3 грамотаңыз бар болсо, сизге караганда алдын шансы көбүрөөк. Ачык айтуу керек. Өзүңүздө алдагандын кажети жок чындыгында. Эгер сизди элестетиңиз, анын 11 грамотасы бар, сиздин 3 грамотаңыз бар. Албетте алар текшергенде 11 грамотаны көрүп, ал больше анын шансы мындайча айтканда көбүрөөк. Балким сизде да тандап калышы мүмкүн, бирок анын 11 сертификаты болгон үчүн 3 сертификатка караганда жакшыраак. А кээде ушундай учурлар болот. 3-кө 2-ге окуган окуучулар мындайча айтканда өтүп кетет да.
кантип өтүп кеткенин билбейсиң, 3-2 баалар аз болсо дагы өтүп кетет. Бул дагы шанска дагы байланыштуу. Анткени только билим гана муну тастыктап, билимиңер менен гана тастыктасаңар программа силерди алып берет, мынча 20 сертификатын болсо алып берет деген эч кандай гарантия жок. Болгону бул силердин балким шансыңарды жогорулатат. Азыркы учурга чейин эч ким Түркия бурсаларында эң эле маани берилген нерсе бул деп эч ким чыккан эмес. Жана муну так билбейт. Кээде карап турсаң баалары аз болгон окуучуларды да алып калат, кээде карап турсаң баалары жогорку болгон студенттерди алып калат. Мына ошондуктан бул дагы алардын тандоосу. Биз болгону колдон келген аракетти жасайбыз. Урматтуу достор, биз Уни консалтинг биз дагы Түркияда окуу, Түркияда жашоо, Түркияда окуунун схемасы тууралуу маалыматтарды берип, жана ошондой эле бул жака бурсалык программаларга өтүүңөрүңөргө жардам беребиз, бирок өткөрө алабыз деп биз дагы гарантия бербейбиз. Биз болгону аларга сиздерге жолдорду көрсөтүп коебуз, мындай жолдор бар, мондой жолдор бар деп. Анан дагы өзгөчөсү сиздер бул программага тапшыруу үчүн түрк тилин билүүңүздөр шарт эмес. Эгер түрк, англис тилдерин билсеңиздер, бул сиздерге айткандай плюс гана кошот, билбесеңиздер минус гана кошот. Бул билбөө бул айып эмес, бирок билүү бул сиздерге плюс алып келет бул программада. Мына ошондой эле сиздерге Түркия бурсалары тууралуу кыскачараак видео тартууга аракет кылдым. Жана ошондой эле албетте Түркия бурсаларынын эгер качан башталары тууралуу суроолор болсо, кантип тапшыруу суроолор болсо, мага YouTube'тан бул жерде комментарийге суроолорду берсеңиздер, мен сөзсүз түрдө жооп берем. Жал тууралуу видеолорду чыгарам сиздер үчүн. Жана ошондой эле биздин бул каналда башка тилдеги контенттерди да чыгарып атабыз. Ал контенттер эмнеге сиздердин тил үйрөнүүңүздөргө жардам берет. Мен жардам берем. Балким менде көпчүлүк тилде, мисалы англис тилинде, орус тилинде, араб тилинде катачылыктар бар болушу мүмкүн, бирок аны ката жасабастан бир нерсе үйрөнө албайсыздар. Мына ошондуктан албетте көрүүнү каалагандар үчүн бул жакта ссылка коюп коем. Анын ичине кирип сиздер башка тилдеги видеолорду да көрсөңүздөр болот. Жана ошондой эле каналыбызга колдоо иретинде лайктардан баса кетиңиздер. Достор, улантсак, Түркия бурсалары программасына тапшырып жатканда дагы маанилүү нерселердин бирөөсү бул сиздерди сунуштаган адамдар. Көпчүлүк учурда көпчүлүк адамдар айтпаган нерселерди айтайын. Түркия бурсалык программасы бул сиздердин кимдердин сунуштагыңыздарга дагы маани берет. Мисалы, сиздер айтайын, мугалимдериңиздер сунуштай алат, же ушул сыяктуу күчтүү адамдар сиздерди сунуштайт. Мисалы, бул окуучуну алыңыздар, анткени бул окуучу аябай активнүү, аябай чыдамкай, аябай билимдүү деген сыяктуу Түркия бурсалык программасынан сунуштап берет. Жана ошондой эле эң негизгиси Кыргызстанда, Түркияда тыюу салынган уюмдар бар. Бул уюмдардын мисалы көпчүлүк атын атабасам дагы балким билесиздер, көпчүлүк уюмдар бар. Алар уюмдар же болбосо кишилер бар. Аларга Түркия тыюу салган. Мындайча айтканда, алар чорный список деп коет. Чорный списоктогу адамдар же болбосо уюмдар. Сиздер адашып ошол адамдардан сунуш кат же болбосо ошол сыяктуу нерселерди же уюмдардан алып алсаңыздар, анда сиздерди бул программага кабыл алышпайт. Даже сиздердин Түркияга киргениңиздерге балким тоскоолдук жаратат. Мына ошондуктан бул сөзсүз түрдө бул кайсы бир адамдан сиздерди сунуш кат алып атканда, мисалы, мен шуну сунуштайм, мага сунуш кат жазып бериңизчи деп баратканда, ал адамдан балким ачык айкын сурап билип алган жакшы. Мисалы, ушундай мен Түркияга тапшырып аткам деп, албетте бул атактуу адамдардан аласыңар, же мугалимдерден, же болбосо уюмдардан. Мен сиздерге жакшы эле бир сунуш айтсам, мисалы, Кызыл Ай деген уюм бар. Бул Кызыл Ай уюму, эмне десеңиздер, бул Түркиянын дүйнөлүк масштабка чыккан уюмдарынан болуп саналат. Бул уюмга тапшырганыңыздардан кийин сиздер ал жерден сертификат берет. Мисалы, бул бизде волонтер, ыктыярчы деген берет. Ал сиздердин бул программада жүрүшүңүздөргө аябай чоң салымдарын кошот. Мына ошондуктан уюмдардан сунуш кат сертификаттарды алып атканда, аларды жүктөп атканда ойлаңыздар, анткени Түркияда кара тизмеде болгон көпчүлүк уюмдар Кыргызстанда ишин алып барат. Анан дагы менин Түркияда жүргөндө кээде досторум тартып калат, операторум жок болгондугуна байланыштуу өзүм кээде колдо кармап жүрүп тартам. Кээде аркада мүмкүн түрктөр биз университетте кампус болгонубуздан байланыштуу түрктөр аябай кыйкырып, мындайча айтканда агрессивный мындай сүйлөгөндө жактырышат да. Анан маани бербеңиздер, балким мен наушникте сүйлөп атканына байланыштуу, балким үндөрү угулуп калгандыгына байланыштуу кээ бир нерселер, сөздөр башкача келиши мүмкүн.
Albatta кыргызча маанисинде эмес, бирок түркчөдө кээ бир сөздөр бар. Кыргызчада уят сөздөр, түркчөдө жакшы сөздөр. А түркчөдө кээ бир жакшы сөздөр, кыргызчада уят сөздөр. Ошол сыяктуу сөздөр бар. Буну түрк тилин үйрөнгөн достор гана билет. Түрк тилин үйрөнсөңүздөр, сиздер дагы кийин түшүнүп каласыздар. Бүгүн кыскача сиздерге Түркия бурсаларын таанытуу бизде эч кандай өзүбүздөн алып кошкон жокпуз. Бул болгону тастыкталган статикалык жооптор, мындайча айтканда аныкталган суроолорго жооп болду. Мына ошондуктан балким башка бирөөдөн башкача угуп калган болушуңуздар мүмкүн. Бирок эң негизгиси жаратканга ишенип тапшырып көрүңүздөр. Анан дагы айтылган нерсе, бир гана Түркия бурсаларына өтпөй калсаңыздар, бул Түркияда окубай калам деген нерсе эмес. Бул болгону жападан жалгыз стипендиялык акчалай сиздер бекер окууңуздарды камсыздаган программа. Дианет бурсалар бул диний багытта окуй тургандар үчүн бул өзгөчө бир видео кылам. Ал дагы өзүнчө болот. Мисалы мен азыркы учурда өзүм контракт менен өзүм аракет кылып, өзүм акча таап, өзүм иштеп окуйм. Бул дагы мага эч кандай өкүнүч алып бербейт. Балким Түркия бурсаларына тапшырып калганда мен балким меники бекер деп мындай тоготпой коюп, балким мындай ийгиликке жете албайт болчумун. Балким ийгиликке жеттим, жетпедим, бирок мен өз оюмда кайсы бир деңгээлде ийгиликке жете алдым. Сиздерге айтат элем, эгер Түркия бурсалары бул шансыңыздар, аракет кылып көрүңүздөр. Эгер өтпөй калсаңыздар дагы ал эч кандай жаман коркунуч жок. Болгону сиздер кийинки жолдорун менен контракттын негизинде өзүңүздөр аракет кылып, же болбосо компаниялар менен дагы келсеңиздер болот. Болгон негизги нерсе бул сиздердин окууңуздар, анан максатыңыздар болуп саналат. Албетте көпчүлүк достор максат менен келип, максатын жоготуп, даже өзүн жоготуп, болуп кетсең Түркияга барып деген сыяктуу эле келип болуп кеткендер бар. Ошондуктан келип болуп кетпей, болуп кетсек илимий билимий жактан болуп кетели. Жараткан барыбызга жакшылыктар ныр болсун. Көрүшкөнчө.